Биздин мамлекет башчынын программасы өтө амбициялуу. Силер биле да албайсыңар. Баягыдай көнүп калышкан да, баягыдай өтө бир жалкоо, баягыдай бир президенттерибизге кандайдыр бир мындай деле, мындай эле, лишь бы видимость создавать эте тургандай. Аякта негизги мотор, аякта иштеп аткандыгы бул турбина. Анан мен дайыма эле жарым жартылдай мындай тамаша кылып айтам: бизге акыл үйрөтпөгүлө, өкмөт башчыбыз аты Акылбек депчи. Вот ушундай да. Анан ал кишинин дагы, Акылбек Үсөнбекович Жапаровдун дагы мына тажрыйбасы, топтогон ошондой өзүнүн даярдыгы. Бул токтоп калган, бузулуп калган автобуста эле отурган эле пассажирлер еще пока биле элек да, какой вот, кайсы жагын мотору алмашылганы, дөңгөлөктөрүнүн алмашылганы, кандай маршрут менен биз барганыбыз. Эми мен, например, буга биз деле чычалап, таарынып, терикип, баягыдай көп деле көңүл бурганга, значит, убакыт дагы, кызыкчылык да жок. Анткени биз уже алдыга уже кеткенбиз. Бирок бул инерция менен баягы уже мындай ачыбаган камыр болуп калган биздин мындай коомчулугубуз ушу аны сезе элек. Биз билебиз, көзүбүз жетип турат. Бирок буюрса, бунун баардыгы толугу менен уже давно уже кетип калдык.